Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, эфирде энергетика жаатындагы ачык сөз. Бүгүн эркин тоо гезитине өкмөттүн орто мөөнөтү тариф боюнча саясаты боюнча маалымат кетти. Демек бул эмне дегенди түшүндүрөт? Демек ушу 15 күндүн ичинде бул күчүнө кирет деген сөз. Мына ошондуктан биз бүгүнкү талкуулай турган тема мына ушунун тегерегиндеги да болмокчу. Ал эми негизгиси аймактардагы электр жаатындагы электр энергетикасы жаатындагы көйгөйлөр жана алардын чечилиш жолдору. Мына ушуларды бүгүн талкуу кылмакчыбыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер дагы биздин талкууга катышсаңыздар болот. Студиябызда түз телефондор иштеп жатат. 65-42-33 жана 65-42-34. Мына ушул телефондор аркылуу сиздер биздин студиянын конокторуна өзүңүздөрдүн суроолоруңуздарды узатсаңыздар болот. Же болбосо ушул бүгүнкү биздин тема боюнча өзүңүздөрдүн комментарийлерди айтып дагы биздин талкууга катышсаңыздар болот. Анда эмесе студиянын меймандарын сиздерге тааныштыра кетейин. Чыгыш электро ачык акционердик коомунун сапаттуу тейлөө борборунун директору Мухамбетов Рамил жана дагы Жалал Абад электр сапаттуу тейлөө борборунун директору Алдосов Ырысбай. Урматтуу коноктор, убакыт таап алыстан бери жол жүрүп атайын биздин берүүгө келип катышып жатканыңыздарга ыраазычылык билдирем. Адегенде эле ушул бүгүн жанагы абдан бери актуалдуу болуп атат. Ушу бир айдан ашуун орто мөөнөттүү тариф боюнча талкуу болду жер жерлерде. Элибиз ушу акыркы тариф саясатын кандай кабыл алды, кандай талкуулар жүрдү, эки областта канча жолу жолугушууларды өткөрдүңүздөр элдер менен? Рамиль мырза, сизден баштасак. Эми бул орто мөөнөттүк тарифтик саясат 2014-2017 жылга коюлган тарифтер болчу. Биз муну жаздан бери эле келип эл менен талкуу болду. Өзүңүздөр билсеңер керек, жазында жана 300 анан 600 киловатт боюнча да элге талкуулоо болуп, бирок муну элибиз жактырган жок. Жайдын күнү 300, кышында 600 киловатт боюнча. Андан кийин дагы бир токтом чыгып 313 токтом чыкты. Бул жерде бир фаза 70 тыйындан, үч фаза 120 тыйындан болду. Муну дагы кичине шашылыш болуп, эл менен талкуу болбой чыгып калып, бул азыркы сот иште каралып жатат. Мына үчүнчү коюлган бул орто мөөнөттүк тарифтин дагы үчүнчүсү, бул 700 киловаттка чейин 70 тыйын, 700'ден өткөн 120 тыйын. Акыркы тариф боюнча өкмөттүн мүчөлөрү болуп баштап 20 октябрдан баштап биз талкуу жүргүзө баштаганбыз. Мына акыркы талкуу боюнча бизде Ысык Көл Нарын облусу боюнча 375 чогулуш болуп, ошонуга где-то бир 9,5 миң кардарлар катышты. Бул эми жанагы көбүнчө айыл өкмөттөрү, мектептин иштегендери, жанагы дет саат мекеме ишканалардын көбүнчө болду. Андан тышкары жана айылдарда чогулуп ошол талкуу болуп өттү. Бул эки Ысык Көл Нарын облусу боюнча талкуу болуп өттү. Эми ар кандай сунуштар болду. Эми Нарын жергеси боюнча сунуштар бул 700 эмес, 1000ге чейин 1,5 миң сом. Актурасында анан дагы сөз кылабыз. Сиз да кошумчалап кетсеңиз, канча жыйын өттү, кандай пикирлер болуп атат? Жалал Абад электроси боюнча дагы биз Жалал Абад облусу боюнча ошо түшүндүрүү иштерин жүргүзүп келдик буга чейин. Биз ошол акыркы күндөрдө эле 27 жерде муну ар бир райондордо, ар бир шаарларда жыйын өткөрүп, ошол ал жыйынга айыл өкмөттөрүнүн жетекчилери, ошол райондун жетекчилери, ошондой эле айыл башчылары, аксакалдар, ошолор баары катышты. Биз 27 жерде өткөрүп 1227 ошо адам катышкан, биз талкуу өткөрдүк. Ошол андан сырткары дагы биз өзүбүздүн электрин кызматкерлери аркылуу ошо мындай иштин үстүндө ушундай түшүндүрүү иштерин жүргүзүп атабыз. Көпчүлүк мындай карапайым элдерге балким түшүнүксүз болуп жаткандыр, ушу сапаттуу тейлөө борбору деген бул борбор эмне болгон борбор, ушу жөнүндө да түшүндүрмө берип кетсеңиздер. Сиздер эмне иштерди жасайсыздар? Эми сапаттуу тейлөө борбору деп ар бир электроларда мына 44 электр бар, ошо электроларда сапаттуу тейлөө борборлор ачылган. Бул тейлөө борбору 2013 жылы мына өзүңүздөргө революциядан кийин ушу энергия системасын ачык айкындыруу жөнүндө президентибиздин ушу указы чыгып 49-чу, ошонун негизинде министрлик деген өзүнүн электролордон приказ чыгып ушу сапаттуу тейлөө борборлору ушу ачылганда. Бул тейлөө борборунун негизги себептери эмне? Бул мына өзүңүздөргө белгилүү энергетика системасында өтө көйгөйлүү маселелер көп, элдердин дагы суроолору көп. Ушундай
ошону ачык айкын элдерге түшүндүрүп. Абоненттердин ортосундагы талаш тартышты жараткан маселелерди чечүү да. Ошондо абоненттердин ошо мыйзамдуу укугун коргоого алыстылат. Биз ошол центр ошол ишти аткарабыз да. Ар бир эле адис мисалы үчүн электр энергетика тармагында адис эмес да. Ар бир эле абонент адис эмес да. Анан ошондуктан баягы түшүнүксүз нерселер көп болот да ошол учурларда. Абоненттерге жакшы түшүндүрмө берип, жана ошолордун укугун коргой турган борбор турбайсыздарбы? Токтогул суу сактагычындагы суунун көлөмү азыр кандай абалда? Ошол суунун көлөмүнүн өтө азайып кеткенин себеби эмнеде? Биз эми Кыргызстан электр энергиянын 93% бул гидроэлектростанциядан алабыз. Ошонун ичинен Токтогул суу сактагычына бир жылда 14 миллиард электр энергия чыкса, ошонун 93% ушул Токтогул суу сактагычына байланыштуу болуп атат да. Бирок жанагы бизде метеорологдор айткандай 7 жылда бир кургакчылык келип, мына быйыл ушул тушка туура келип атабыз да. Кыштан чыгыш үчүн, мына Кыргызстан кыштан чыгыш үчүн 1-октябрдан 1-апрелге чейин 9,18 миллиард суу керек экен, же 9,18 миллиард киловатт-саат керек экен. Бирок азыркы убакта Токтогул суу сактагычында 10,6 эле миллиард суу калды дагы 1-апрелге чейин ар жакта. Себеби жанагы кургакчылык болуп, анан биздин да өзүбүздүн да электр энергияга болгон муктаждыгыбыздын аябай көбөйүп кеткендегибиз да. Мына 2,4 миллиард барыбыз эле маалыматтардан угуп атабыз, 2,4 миллиард куб суу жетпей атат. Ошондуктан биз азыркы Казакстанга дагы сүйлөшүүлөр болуп атат. Ал жөнүндө дагы анан бир аздан кийин сөз кылабыз. Электр энергиясынын тарифинин өзгөрүшүнүн негизги себеби эмнеде? Бир киловатт электр энергиясынын баасы канча болот? Эми өзүңүздөргө белгилүү, бул энергия системада эки чоң маселе жакында бери пайда болуп, ошо проблема кылып келатат да. Бул деген биринчиден энергия системадагы финансылык тартыштык. Себеби ушу буну мындан билсе болот. Себеби мына линияларыбыздын эскиргендиги, трансформаторлордун жоту, биздин электромактардын эч линия курбай, ремонт иштерин начар жүргүзгөндүгү бул баардык финансылык тартыштыкка келип такалып атат да. Ошон үчүн бүгүнкү күндө финансылык тартыштыкты ушу жабуу үчүн, жоюу үчүн келип эле ошо тарифке неме атат да. Себеби көп жылдан бери биздин тариф дагы көтөрүлбөй, өзүңүздөр билесиз, ар жылы инфляция канча өсүп атат. Ошол финансылык тартышты жабуу үчүн бул тариф көтөрүү маселеси келип чыкты да. Бүгүнкү күндө ушуну мына биздин топтоо энергиясы комплекси болушу департаментибиз ушул тарифти эсебин чыгарып бүгүнкү күндө сунуш кылып жатат. Мына 700 киловатт саатка чейин 70 тыйындан, андан жогорку тариф 2,5 тыйын. Бирок бунун ичинде импорт маселеси да ал туурасында дагы сөз кылабыз. Азыр бизге байланышка чыккан телекөрүүчүбүз бар экен. Саламатсызбы, өзүңүздү тааныштырып, кайсы жактан чалып атасыз, анан сурооңузду же комментарийиңизди айта берсеңиз. Бишкек. Меня зовут Рустам. Кыргызча жооп бересиңер же орусча сүйлөйлү? Кайсы тилде жооп бересиздер? Мейли, кайсы тилде сизге ыңгайлуу болсо айта бериңиз. Мен выражат эткенде орусча жакшы болот го дейм да. Хорошо. Вот асы тариф жөнүндө сүйлөшүп атпайбы? Повышаем тариф 70 да 120. А об этом раньше вообще наши руководители об этом думали? Вопрос такой. Вот об этом думали, что вода кончится в конце концов. Или как они заявили, что за 20 лет существования Кыргызской Республики, да, только соизволили сейчас установить какие-то там видеонаблюдения на ГЭС, да, вот где-то на районе, да. И то вот последний раз установили, он 3 дня не работал. Никто не контролировал, куда вода уходит, что уходит. Это все открыто должно было быть, да. Никто это не делал. А сейчас, откуда ни возьмись, кышында бардын чыгып калды. Кыштымары на носу, а мы тарифы увеличиваем в 3 раза, в 5 раз. Вы сначала уровень людей нашего государства увеличите сначала, чтобы зарплату получали нормально, а потом увеличивали тарифы, никто бы не возмущался. А сейчас говорите, что там 5000 человек слушания прошло, там все, и что все 5000 человек судьбу Кыргызстана решают? Это первый вопрос. И почему вы считаете, что 5000 человек, если они что, не возмущались?
Или они все согласны были, чтобы электричество у нас подняли до 500? Рахмат сұрағыңызға, жоп бере берсеңіздер. Қырғызша жөледі жоп берсек түшінет болыш керек. Біз бұл бүгін әлі қыштың астында әлі бұл тарифті ойлап тапқан жоқпыз. Өзіңіздер білсеңіздер керек, 8 жылдан берлі бұл саясатқа айланып кеткенде бұл электроэнергияның тарифі. Бұл жаздан бастап мына 252-ші тоқтау шыққан үкіметтен. Жазында әлі сол тоқтау су сақтағышында биыл су аздығына байланысты жаңағы тарифтік саясатты болуы и жаңағы экономия бойынша бұл жерден уже қыш көмір даярдап деген уже жазында әлі басталғанда. Мұны еме жаңағы суыны сатып қойды деген сөздер жоғыр жақта шығып па. Мұның бұл суткасына, секундасына чейін қанша киловатт кетіп атқанын контролдеп тұрады. Мұны азыр бүгінгі күнде 170 миллион куб су кіріп атса, 640 миллион куб шығып атады. Себебі мына суының келіші аз, а электроэнергияны қолдану мұндан көп болады. Бұл еме азыркы видеонаблюдение емес, мұны метрологтардағы метеостанциялар, станция, үкмөт, бүт жақта мұны контролді тұрады. Жаңағы 70 киловатт деген емнеден келіп шықты, анан кейін жаңағы жолаушыларда көрінші толу аймақтарда, нарында, да, башқа жақтарда айтылбады. Ошол 700 киловатты 1000 киловатт қылғанға, же 1,5 киловатт қылғанға мүмкін бе? Бұл 700 киловаттың екі нәрсеге таянып тұрып жасалғандағысы. Біріншісі мына егерде мен қолымда азыр Ысык Көл Нарын облысы бойынша былтыр 700 киловаттқа чейін қанша процент қолданған, 700-ден жоғын қанша процент қолданған. Мына декабр айында 16% Ысык Көл, егер Ысык Көл Нарын облысы бойынша айтсақ, мына 18% адамдар 700 киловаттан ашық қолданған, 18%. Январ айында 22% қолданған, февраль айында 21%, март айында 18%. Егер де орташа ала тұрған болсақ, 19% 700 киловаттан ашық жаққан. Бұл егер де алып көрсек, 20% или айыл болуы, шар болуы, 20% 700 киловаттан ашық алған. 700 киловаттқа чейін алған елдеріміз мына 80%. Ошонда 700 киловатты жаз айларында жағып қойған ба елдеріміз? Жоқ, бұл азыркы мына именно жаңа қыштың уағында 700 киловаттан ашқандарды мына 20% составлять етеді да бізде. Бұл 20% елдікі 1 20 тиын плюс импорт қосылғанда 2,5 тиыннан төлейді. Қалған мына 65-70% елімізге электроэнергия бұл қымбаттайды. Бұл жаңағы социалдық тариф бойынша ілі қалады да. Анан жаңағы импорт жөнінде сөз қылып жатпайсыз ба? Емне себептен мысалы үшін Қазақстандан алып жатасыз да, Қазақстан егер де өзінің еліне 5 сомдан сатып жатса бізге арзанырақ бербейді да, ал тұрған еш. Мысалы үшін басқа жақтардан алуға мүмкін болған жоқ па? Ошол эле Түркменстан мысалы өз еліне бекер береді электр энергиясын чи? Тажикстандан мысалы алу мүмкіншіліктері қандай болды? Біз биылғы керектөөнү айтсак 9,8 миллиард киловатт саат колдонобуз деп атпайбызбы? Бул ошо суу сактагычын дагы суунун көлөмүнүн аздыгынан биз азыр 7,4 миллиард киловатт саат өндүрүүгө эле жөндөмдүү да ошол суунун көлөмү менен. Ошон үчүн бул эмнеге апарат? Бул ошол көлөмдү азайтуу үчүн биз кышында өчүрүүлөргө барышыбыз мүмкүн эле да. Өчүрүүгө барыш керек. Ошол өчүрүүлөр болбош үчүн биз кошумча Казакстандан алууга мажбур болуп атабыз да. Бүгүнкү күндө ошо Казакстандан алып атабыз. Анын баасы демек кышында эми свет өчүрүүлөр болбойтпу? Эми болбойт ошо. Демек сапаттуу элдер сапаттуу жарыкка, жылуулукка ээ болот деген кепилдик барбы? Эми биздин негизги максатыбыз ушул болуп атат да, электр энергияны элибизге үзгүлтүксүз, камсыз, сапаттуу берүүнүн маселенин үстүндө болуп атпайбы? Өзүңүздөр билсеңиздер керек, 2001-ж жылдары өчүрүүлөр болгон, андан кийин 2009-ж жылдары өчүрүлө болгон. Мына 7 жыл сайын бул кайталанып турат да. Бул себеби жанагы суунун аздыгы 11-12 миллиардка чейин түшүп кетет да. Жанагы кар жаап көп эмелер болгон, бул 2004, 2005, же 2010, 2011-де 19 миллиардка чейин суубуз көтөрүлгөн. Эгер ошол убактарда болсо бул андай маселе көтөрүлбөйт болчу да. Азыр бизге байланышка чыккан дагы бир телекөрүүчүбүз бар экен. Саламатсызбы? Өзүңүздү тааныштырып, кайсы жактан чалып атасыз айтып туруп, анан сурооңузду же комментарийиңизди айтып берсеңиз. Бишкек шаарынан Базакеев Батбек. Ушул отурган мырзаларга
Телегорючин срочно надо перегреть сенсоры. Да. Жогорда делает подме. Булжаздан баштавеле буз муна азрайт ваткан жерди жоктат пейзбы. Жогорда баштавеле гомир алалас свет жокте. Су аздеп теле айтып көлбедик. Мун барна элдерге тура эле түшүндүрүп атабыз. Эми тура түшүнгөндөр бар. Көнчү элдер мына тура түшүнгөндөр муну колдоп эле атат. Тура эгерде электр энергия жок болсо эмне алабыз деп. Эгерде электр энергияны үнөмдөбөй ушул күнгө чейин колдонуп келгенде мына жагып атпайбызбы? Айла жок жанагы өчүрбөстүн айласы менен 2 миллиардды бул Казакстандан алабыз деп турабыз. Бирок азыр Казакстандан электр энергия келлек мына декабрь айынан баштап 200 миллиондон ай сайын алууга азыр сүйлөшүүлөр бүгүн кол коюлуп бүтүптүр. Эми ушу аймактардагы жер-жерлерде мисалы үчүн силердин Жалал Абадта кышка даярдык кандай болуп жатат? Уже кыш кирип калды, ушу азыркы тапта абалыңыздар кандай? Эми кышка даярдык боюнча бүгүн абал эми өтө эле жакшы десек жаңылыштык. Чынында аракеттер болуп атат. Азырды бүгүнкү күндө дагы ушу ремонт иштери жүрүп атат. Азыр ошон үчүн азыр биз өчүрүү болбойт деп айтып атпайбызбы? Бирок жер жерлерде свет өчүрүлүп атат. Эмнеге? Себеби ал жерде ремонт иштери жүрүп атат. Бизде туура ал элдер менен жолукканда айтып атат, эмне ошо күзгө келгенде эле ремонтуңар күчөдү депчи. Бирок анын бир жагы биз мынул күзгө чейин ремонт иштерин жүргүзгөнгө мисалы үчүн дарак кыйып андай мындайга экологтор дагы көбүнчө неме бербейт да, уруксат бербейт да, күзүндө келип анан уруксат беришет. Ошондо эле биздикилер дагы ошол өчүрүп алуу ремонт иштерине катуу киришет да. Бирок жай менен ошо ремонт иштерин жүргүзүп эле келатат. Быйыл ошо кышка даярдык боюнча линиялар жылдагыдай эле дурус эле, бирок мына таңкыстык эле болбосо кышта свет өчүрүүлөр болбойт. Көл Нарын кыласында кандай болуп жатат? Көл Нарын каласында деле ички ремонт иштери бүтүп калышты. Бул кышка даярдык. Эми жанагы бул аба ырайына эле байланыштуу болуп өтө кардуу бороондо мындай өчүп калбаса мындай атайын деле мындай бир өчүрүүлөр болгон жери жок да бул Көл Нарын облусу боюнча. Сиздер ушул атайын мына сапаттуу төлөө борборунун өкүлдөрү болгондон кийин элдерге түшүндүрмө иштерин жүргүзөбүз деп атпайсыздарбы? Өзүңүздөрдө адистерсиздерди анан мына 2 сом жанагы 700 киловатт сааттан ашкандан кийинки нарк 2 сом 5 тыйындан болуп жатпайбы? Мына ушул тариф кайсыл убакыттан баштап күчүнө кирет? Эми өкмөттүн токтому чыкты, 660-токтом 20-ноябрда кол коюлду, биздин премьер министр кол койду. Эми мунун тартиби боюнча официальный жана эркин тоо гезитине бүгүн мына чыкты. Бүгүнкү күндөн баштап 15 күндөн кийин бул күчүнө кирет. Бул 13 декабрдан баштап 2 сом 5 тыйын тарифи кирет. Качан бүтөт? Качанга чейин болот? Бул эми тариф импорт кошулганда бул 2 сом 5 тыйын, а импорт кошулбаса бул 1 сом 20 тыйын менен кетет. Азыр бизге байланышка чыккан телегөрүшүбүз бар экен. Саламатсызбы? Өзүңүздү тааныштырып анан сурооңузду же комментарийиңизди айтып берсеңиз. Кайсы жактан чалып атасыз? Топтогул районунун Торгайынан. Топтогул районунун Торгайынан Жүйшөт Арынбек. Бизден
Бизден Кыргызстандан мурда кетип аттыла. Жаңырен сарасат отканстар да туурабы? Мурда сатылганда кандай баарын сатсыңар да азыр кандай баарын алып жатабыз. Бул биринчи суроо. Экинчи суроом. Экинчи бир суроо бар. Ушул азыркы сиздердин коргонго өмүр бою болобу же токтогузду сактап жана эле ушундай кургакчылык боло береби? Муну силер алдыңара көрдүңөрбү? Бул кымбаттатылган баа качанга чейин болот деген суроо болуп атат да. Бул өрттөн мөөнөттүк тарифтик саясаты бул 2014-2017 чейин айтылды. Бул жыл сайын бул жанагы инфляция кошулуп турат, 4% кошулуп турат, 1.20 сомдон. А жанагы чет мамлекетке электр энергия саттыңарбы деп атпайбы? Азыр эч кандай бизде экспорт кеткен жок, бул только эле биз импорт менен азыр кайра биз чет өлкөдөн алып атабыз да, а чет мамлекетке эч кандай берилген электр энергия жок да. Ошол электр энергиясынын баасы импорт менен келип жатат. Кийин өздүк наркына түшөбү? Өздүк наркы 1.20 сомдон деп атпайбызбы? Ошонуга түшөт импорт токтогондо. 1.20 сомдон. 1.20 сомдон. Казакстандан мына кошумча электр энергиясын алсак, демек свет өчүрүүлөр болбойт деген кепилдикти бере албайсыздар да? Эми азыр мынул тилеби денен тилеби жетекчилер айтып атат, министрликтин жетекчилери ошол себеби мунун да эсеп боюнча дагы ошол эгер ал жактан ошондой электр энергия алса ошо өчүрбөй ошо кыштан чыкса болот да. Эми азыр бул маселе чечилди деп атат, кудайга чечилсе бул өчүрүүлөр болбойт. Бизге дагы байланышка чыккан телекөрүүчүбүз бар, саламатсызбы? Өзүңүздү тааныштырып сурооңузду бере берсеңиз. Кандай болбой калды деген суроону берейин дедим эле. Кандай сурооңузду айтсаңыз? Мен ушул суроом биз Бишкек шаарында Фалмян Исмаилова адым. Ушул жылда толуп турган суу быйыл кандайча жок болуп калды дейм да. Ушул бийлик ишенич жок болуп атат да, ушул сууларды азыраак тартпайбы? Элди ойлоп. Элди ойлогон киши качан келет ушуга? Кандай жооп бересиздер деген. Эми бул токтогулда суу сактагыч быйыл эле токтогон жери жок айтып атабыз. 7 жылда бир кайталанат экен. Биз дагы мына 20-25 жылдан бери бул системада иштейбиз. Мына эгерде акыркы эле 2001-жылкыны айтсак, эгерде жакшы эсиңерде болсо бизде 10 сааттан 12 сааттан өчүрүү болгон. Андан кийин 2008-2009 жылы ошолдо дагы 12-14 саатка чейин өчүрүүлөр болгон. Азыр деле өчүрүүгө барат болчубуз, себеби электр энергия жазга чейин жетпейт. Эң акыркы точка бул 6.5 миллиарда, бул токтогул суу сактагычы токтойт. Азыр мына өзүңүздөр мына эсептеп көрсөңөр 6.6 миллиард суу бар. 6.5 миллиардга чейин мына ар жакта 5 эле миллиард калды. Мына декабрь, январь, февраль, март, апрелге чейин бул сууну жеткизишибиз керек. Башында айтпадыкпы, 7 жылда бул кургакчылык келип токтогул суу сактагычында жылда Советтер Союзунда деле ушундай кургакчылык болуп келген. Бирок Советтер Союзунда жана Өзбекстан аркылуу, Казакстан аркылуу бири бирине электр энергия берип токтогул суу сактагычын токтотуп турган. А биз мына союз кезинен баштап мына 95-жылы билебиз, 2001-жылы билебиз, 2008-жылы билебиз. Эми мына кийин дагы 7 жылдан кийин болгондо 2020-жылы бул дагы суу азаят. Анага чейин биз жетпеш үчүн энергия кризис болбош үчүн азыркы Камбар-Ата 1, Камбар-Ата 2 анан жогорку Нарын каскатындагы ГЭСтер курулуп калса, мындай 2020-жылы бул суунун аздыгын биз көз каранды болуп калабыз да, көз карандысыз болуп калабыз. Жалал Абад областында азыр кайсыл проблемаларды, мисалы үчүн кайсыл көйгөйлөрдү чечкенге үлгүрдүңүздөр? Бардык же Кыргызстан боюнча эле көйгөйлөр энергетика боюнча бирдей эле. Бардык жерде мына азыркы айтылып аткан ошо суу сатып жибердиңер, ушу азыр эки проблеманын үстүндө азыр тегерегинде көп көйгөйлөр жаралып атат. Эми бүгүнкү күндө элдер деле көпчүлүк туура эле түшүнүп атат, түшүнүп ошол энергетиканын абалын түшүнүп деле калды бүгүнкү күндө. Эми андан сырткаркы көйгөйлөр эми эң негизгиси эле ошо кышында ошо свет өчүрүлөбү, өчүрүлбөйбү деген эле маселелер да, ошо өчүрүлөбү,
анан кийин мына тарифтин көтөрүлгөнүнө көпчүлүгү нааразы. Бирок бул жерде көпчүлүгү түшүнбөстүктөн эме болуп атат да бул жерде. Себеби бардыгына эле 2,5 тийин көтөрүлгөн жок. Бул жерде 700 киловаттын чейинки 70 тийин эле калды деп атпайбызбы? Бул 700 киловатт саат дегенди өзүнүн өзү бул киловатт саат кандай көлөмдөгү киловатт саат. Бул турмуш тиричиликке керектүү бардык ошо электр приборлорун колдонсок биз 400-500 киловатт саат эле колдонобуз бир айына. А биз мына кыш мезгилинде жылытуу системаларын көбүнчө бардык азыр мына газ аз, көмүр жок, ушундай жылытуу системалар иштебегендиктен баары отопление өтүп кеткен, электрический болгондуктан биз өтө көп 3-4 эсе көп потребление кылып ошондон анан келип чыгып атат да бул таң кыстык. Жазында, жайында 70 тыйында эле элдерибиз төлөй берет. Бул жерде жанагы 6 айда 700-дөн өтсө эле 2,5 тыйын, 1,20 тыйын болот пайбы? А жайында бардыгыбыз эле 70 тыйынан төлөйт ушундай. Ошо элге түшүнүктүү болуш үчүн ошо 700 киловатт деген мисалы үчүн эмнелерди жакса, кандай колдонсо 700 киловатт мындай жетиштүү болот. Ошонун мисалы үчүн ошо айыл элдерине түшүнүктүрөөк кылып айтып берсеңиз. Бул турмуш тиричилигинде керектүү телевизор, холодильник, стиральный машина, жанагы фен, телевизор, DVD бардыгын кошуп, арестанды кошкондо ушул 700 киловаттка чейин колдонсо болот да. Ар бир эми саат 8 сааттан 2 сааттан колдонгондор бар. 24 саат холодильникти 12 сааттан телевизор, ар бирин лампочкасын бүт баарын эсептеп чыкканыбызда мына 700 киловаттты даже 666 киловаттка мындай орточо чыккандар бар да. Эми бизде мындай үнөмдүү колдонсо бул 700 киловаттка айтпадыкпы 80% биздин элибиз ушуга кирет да. Азыр бизге байланышка чыккан телекөрүүчүбүз бар. Саламатсызбы, өзүңүздү тааныштырып, кайсы жактан чалып атасыз, анан сурооңузду же комментарийиңизди айтып койсоңуз. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Саламатсызбы. Алло, мен Чапкалы районунан чыгып атам. Саламатсызбы, мен Чапкалы районунан чыгып атам. Саламатсызбы, айтыңыз. Айыл абайынан Максуда атым. Бизде коммерциялык мекемелерге, дүкөндөргө ошол тарифтер кандай болот? Коммерциялык тарифтер жибейби же кандай? Ошону түшүндүрүп берсеңиз. Импорт кошулабы, кошулбайбы Чапкалы районуна, Тобыл районуна? Рахмат. Бул 2,19 тыйын бул жеке колдонуучуларга бытыбай деп атабыз. Ал 2,5 тыйын болсо жогорудагы эжекенин суроосу боюнча коммерциялык жанагы турмуш тиричиликтен башка 2,19 тыйын колдонот. 2,19 тыйын колдонот, бирок 1-апрелден баштап бул дагы инфляция кошулат да. Инфляция бизде Кыргызстанда 4%, 7%ге чейин деп атат. Ошол 4% кошулуп кете берет жылдан ар бир жыл сайын. Бирок 2,19 тыйын бул импорт менен. А импорт болбогондо 1,38 тыйындан төлөйт. Демек бул Чапкалдан чалып атпайбы телекөрүүчүбүзчү? Мисалы үчүн ошол алыскы аймактардагы же болбосо баягы турмуш шарты оор болгон аймактардагы элдин мындай мүмкүнчүлүктөрү, климаттык мүмкүнчүлүктөрү ошолордун мындай оорчулуктары ошолор эске алынбай элеби? Эми эске алынса болот эле эгер биз жанагы Токтогулда суу өзүнүн көлөмүнөн чыкса. Муну бизде Кыргызстанда 1,300,000 керектөөлүчү бар, абоненттерибиз бар. А суунун көлөмү болгону 7 миллиард эле болот атпайбы? Эгерде мындай бөлүп көргөндө ар бирине ушул 700 киловатттан эле туура келип атат да эми. Эми бул жерде бирөө 200 киловатт жагышы мүмкүн, бирөө 900,000, 1,5 миллион жагышы мүмкүн да. Ар бир өзүнүн турмуш шартына байланыштуу да. Эгерде бир орточо айылды алган болсок ошонун 20% бул көп колдонот да 700-дөн. А калганы 700 киловаттка чейине жаккан бизде былтыркы жылдын айтпадыкпы эмеси бар. Сиз да кошумчалап коесузбу ошону менен бүтүрөлү кыскача? Бизде Кыргызстан боюнча тарифтик саясат бирдей болгондуктан бизде бардык аймактарда эле бирдей тариф колдонулат да. Бул эми ал ар жерде азыркы шартка байланыштуу ошондойго муктаж болуп жатабыз ушундай кадамдарга барышка. Анда эмесе урматтуу телекөрүүчүлөр, эсиңиздерге сала кетейин, бүгүнкү биздин көрсөтүүбүздү Чыгыш Электр акционердик коомунун сапаттуу төлөө борборунун директору Мухамбетов Рамил Жолчиевич жана Жалабат сапаттуу төлөө борборунун директору Алдосов Ырысбай Шайбекович катышты. Ар бир үйдө жылуулук болсун, ар бир үйдө жарык болсун. Саламатта калыңыздар.